Вагондо 18 жашыбыздан тагынганбыз. Катания деп аттаса. Бирөөнү да биз камаган жокпуз да. 20-жылы сиз күттүңүз беле Садыр Жапаров президент болуп калат деп? Право первой ночи деген понятие бар да. Айтылган сөздөр ишке ашып жатат деп ойлойсузбу? А президенттик башкаруу ушундай эле болот. Бирок парламентте күчтүү болуш керек да. Уникальный президент болуш керек да. Барын түшүнгөн. Парламент алдыда болсун, шайлоо. Президентский кийин болсун. На самом деле накладка болбосун. Түшүндүрүп берсе болот да ошентип Ушинтип эле коюш керек. Камчы Көлбаевдин жок кылынышын Кыргызстанда эч ким арыз жазган жок болчу. Көлбаевдин үстүнөн. Бир гана киши арыз жазган. УКМКнын функциясы өтө ашып кеткен жокпу? Эң чоң негизи бийлиги чоң это прокуратура. Садыр Жапаров жана Камчыбек Ташиевдин. Президент деген президент. Биз да ошондой айтканбыз, тандем деген болбойт. Биз Атамбаевдин үйүнө барып жүргөндө бизди тозуп алып, воротаны ачып берип, бизди киргизип жүргөн жигит болчу. Дозум, шопурум мени сатып кетти. А эмнеге уруп кеткен эле Атамбаев менен? Атамбаев өзү тийиши болгон. Кандай көз карашсыз өлүм жазасын киргизилишинечи? Авторитарный режимдердин аягы постоянно жаман болот. Демократия болуш керек. Ошондо жанагы должностной лицолор президенттердин өзүнө жакшы болот. Бир күнү сен ана пенсионер болосуң. Бир күнү сен ана жумуштан кетесиң. Кошумчабызды канчадан беребиз деп. Эл үчүн иштеп беребиз. Анан кетебиз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Сизди көптөн бери чакырам деп жүрүп, бүгүнкүгө буйруптур. Студияда көргөнүмө кубанычтамын. Сизди саясатчы катарында мен билемин жеке өзүм. Ошол себептен улам эң биринчи суроом саясат деген сиз үчүн эмне? Кандай түшүнөсүз саясатты? Эми мен үчүн саясат деген бул элдин мүдөөсүн аткарыш керек да. Если сен именно депутат болом же чоң кызматтарда иштеп калсаң, бул негизи саясат. Кыргызстанда көп ойлойт, саясат деген бул жана жалаң эле депутат деп. Депутат эмес, кызматкердин аткаруу бийлиги дагы көбү бул чоң саясат. А если жетекчи болсоң, андан да көбүрөөк саясат. Ошол эле губернаторлор, акимдер бүт саясатчы. Бул саясий должносттор. Ошон үчүн мамлекетте дагы мындай градация бар да. Кайсы должносттар эмеге кирет? Саясат маселесине. Бул деген президент указ менен, премьер-министр распоряжение менен койгон должносттардын баардыгы бул саясий должносттор. Ошон үчүн ошого требованиялардын баардыгына жооп бериш керек да. Негизи бүт дүйнө жүзүндө ошондой. Сиз качан аралаш баштасыңыз саясатка? Канча жашыңыздан баштап, кайсыл учурдан баштап? Мен саясатка аралашып атканда 91-жылдары Ысык көлдө анда эсер убагы болчу. Ысык көл Чолпон Ата районунун начальник милициясы болчумун 30 жашта. Ошондо саясий маселелер башталды да, жана ГКЧП дегенди уккансыздар, силер жаш болчу. ГКЧП болуп, анан эсте таркайын деп турган убакта биз ошо саясатка дагы өз эме менен аралашып калдык да, эгемендүүлүктү коргойбуз деп биз аралашып калдык. Анткени Чолпон Атада жана дачаларда ГКЧПнын убагында бүт чоңдордун баардыгы ошол жерде болуп калдыган. Алар да билген эмес да ГКЧП болуп атканын. Анан ошолорго баарына жардам берип, аларды жана Москвага жөнөтүп, кээ бирлери коркуп, Москвага барса камап коет, ошодон башталды. Анан жанагы эгемендүүлүк алгандан кийин анан Кыргызстанда жанагы коммунисттер, анан Москвада буйруктар түшө баштады. Бул жерде көп өзгөрүүлөргө бут тоскула деп. Биз ошондо эгемендүүлүккө умтулуп, бут тоспой, бүт мыйзам чегинде, Кыргызстандын мыйзам чегинде иштерди апардык да, ошондон биз баштадык да. Негизи түшүнө баштадык да, эмне деген бул саясат экенин. Эгемендүүлүк алышына сиз кызыктар болуп турсуз, Кыргызстандын эгемендүү мамлекет болушундачы? Бардыгы эле мен эле эмес, 30 жаштагы бала. Бизден да кичүүлөр дагы эгемендүүлүктү алсак деп зар болуп турган. Анткени Ысык көлдө жана Жипар Жекшеев, Тиментанов, Казат Акматов дегендери ушул чоң роль ойногот да. Анан ДДКнын балдары деп биз алардын баарын жакшы таанычыбыз. Драматлык болот. Алардын көбү эметип кетти. Өмүрбек Абдрахмановдарды баарын мындай таанычыбыз да. Отношениябыз бар. Биз аларды колдоп жүрдүк баарын. Даже мына канча жыл өтүп кетти, мындай артты кылчактап карасак, бирөөнү да биз камаган жокпуз да. Бирөөнү дагы мыйзам буздук деген жок. Наоборот, колдоп жүрдүк, мыйзамдуулукту. Алар баары тутуп жүрүштү. Патриот да, мындайча айтканда, андай патриоттор
туура жолдо болчу да. Ошол эле учурда бирок Советтер Союзунун сакталышы керек дегендер да болгон да. Эми жана көбү айтып калат, кийинчерээк айтып калышты да. Ошондой моментте көбү наоборот эметип калышты да. Жаштар особенно жана Ашар Коом, тиги булардын баары үстөмдүк кылып кеткен. Анан көбү жанагы айтпай калган да. Айтпай калган. СССР керек тиги бул анткени бүт жана мурунку СССРдин өлкөлөрүндөгү жанагы эмелер бардык ошондо волна кетпедиби? Анан ошончо бул көп айтылбаган. Кийинчерээк айтыла баштады. СССР болсо жакшы болмок тиги деп болду. Азыр эмнегедир көп болгондой сезилип атат да менде ошол ностальгия сезимичи Советтер Союзуна болгон. Жок, андай деле сиз ностальгияны сезилбейбиз, анткени чет мамлекетке чыгып атканда эгемендүү мамлекеттин сезими аябай чоң болот да. Это бул жөн эле сөздөр го дейм. Бирок көбү биздин жаштар мына мурун мен 89-жыл биринчи жолу чет мамлекетке чыгып келгем да. Ошондо жанагы көп мамлекеттерди көрүп келгенбиз, жанагы спутник деген эме менен, комсомольский путевка менен. Ошондо эле сезгенбиз СССРде кандай жашайт, жашоо турмуш деген. Эми бүгүнкү күндө жаштардын баардыгы эле чет мамлекетке чыгып баарын көрүп турбайбы? Бул эгемендүүлүктүн эң берген. Анда болсо кимдер окучу деле чет мамлекеттерде? Бүгүнкү күндө канча киши окуйт? Баардыгы эмне? Ошол үчүн эгемендүү мамлекет деген эгемендүү ар бир улуттун өзүнүн эгемендүү мамлекети болгон бул байлык да. Демек сизде ошондо эле бир ой келиптир да, жаңы система менен жашаш керек дегенчи, жаңы идеология менен эркиндик болуш керек дегенчи, башка мамлекеттерди көрүп, Советтер Союзунун кандайдыр бир даражада артта калып жаткандыгы байкалыптыр да. Биз 60-жылкы балдар буну өзүбүздүн эмебиз менен сездик да. Анткени алдыга умтулуу болуш керек, жакшы мамлекетте жашаш керек деп. Ошого биз салым коштук. Ошо канча жылдан бери ошо аралашып жүрөбүз. Бийликте, бардык жерде биз салымды кошуп жүрөбүз да. Сизди демократ десе болот экен да. Көбүнчө укук коргоо жаатында иштеп аткандар мен үчүн көп түшүнбөгөндөй да, адам укугу, тиги баалуулугун, демократиянын баалуулугун, бирок сиз өзүңүздүн маегиңизде ошолорго да көп басым жасайт экенсиз да. Адам укугу сакталыш керек, эркиндик болуш керек депчи. Кызыктуу болду да, жаңылык болду да мен үчүнчү. Ушундай го, милиция иштеп жүргөндөр түшүнбөйт го көп. Тескерисинче катуу бийликке умтулушуп, дагы да элди көзөмөл алдына алгысы келип, монтип катуу кол менен эле кармапчы. Биз профессиональный офицерлербиз да. Погонду 18 жашыбыздан тагынганбыз. 21 жашыбызда, 21 жашыбызда лейтенант болгонбуз да. Анан ушу жогорку окуу жайында окуп жүргөндө, милицейский школдо бизди үйрөткөндө силер элди коргойсуңар деп. Партияны коргойсуңар эмес, бийликти коргойсуңар эмес, именно элди коргойсуңар, эл үчүн иштеп бересиңер. Народная милиция деп койчу. Биз чын эле эл тарапта болуп, буну мен деле өмүр бою иштеп келатам, мен бүт убакта эл тарапта эле жүрөм. Сизди мына кризис башкаруучу катарында кабыл алгандар бар экен. Эмне себеп да? Ошол оор кырдаалда алдыга чыгат экенсиз да. Анткени эмне кризис маалда муну болуп атканда эмне үчүн сенин сөзүңдү угат? Анткени сен эл менен экениңди эл сезет, эл билет да. Ошон сени сөзөт. Эл менен ошондой убакытта элге чыгып сүйлөп көрчү. Таш менен таш баран калбайбы? Да. Көбү качат ал учурдачы. Качат. Биз наоборот ошол маалда элге чыгып, эл менен чогуу болуп атабыз. Анткени биз өмүр бою Кыргызстан кичинекей мамлекет да. Бизди баардыгы тааныйт жерлерде. Анан ошол жерден любой жерге барганда, жана кризистик моментте биз иштеп, эл үчүн иштеп беребиз. Анан кетебиз. Чоң саясатка качан аралаша баштадыңыз? Шайлоо эң биринчи шайлооңуз? Эң биринчи мындай шайлоого 95-жылы жогорку кеңешке депутаттыкка койгом Талас областынан. Анда бизде Талас областында СНПга эл өкүлдөрүнө 3 депутат утуп алды. Бул биринчиси Чыңгыз Айтматов, экинчиси Дастан Сарыгулов, анан Руслан Тойчубеков. Мыйзам чыгаруучу палатага 24 талапкер болчу. Ошонун ичинен мен утуп чыктым.
жалгыз Талас областынан мен депутат болдум. Вот. И ошодон баштап саясатка аралаштык да 35 жашыман. Анда Мадумара 30-та болчу, мен 35-те, Текебаев 2 жаш улуу бизден. Вот, анан Данияр Усенов жана көп аты чыккандардын баардыгы ушу мыйзам чыгаруучу палатадан жаштар болчубуз да. И эч кандай подкупу жок, эбеси таза келгенбиз да биз. Эң биринчи мындай келгенбиз. И ошондо үчүн биз чогуу жүрүп, чогуу жана сен айтып аткан адам укугу, эркин журналисттерди колдоп, эл үчүн иштеп аттык. Ошондо парламентте. Чындыгында чоң саясатчылар чыгыптыр ошол учурда, Азыр андай дагы саясатчылар барбы же жокпу, жаңы муун барбы же жокпу деген да суроо менде жаралып жатат да өзүмдөчү. Ошол легендарлуу парламентте чыккан депутаттар. Эми легендарный парламентте алар биринчи жолу 89-жылы депутат болушкан. Анан кийин эгемендүүлүк болгондо булар депутат бойдон эле калып калышты. А негизи эгемендүүлүктү алганда жаңы шайлоо болуш керек болчу да, негизи эси принципиально болсо. А булар СРОгунда депутат болгондор анан мындай өткөл болуп калды. Ошон үчүн Кыргызстандын эгемендүүлүгүн алгандан кийин эң биринчи мындай накта парламент бул эл өкүлдөрү, бул биз болчубуз да, мыйзам чыгаруучу эл өкүлдөрү. Ошон үчүн Чыңгыз Төрөкулович өзү баш болуп депутат болгон, Масалиев депутат болгон. Вот, ошол эле дагы көрүнүктүү инсандардын баардыгы депутат болгон Кыргызстандачы. Анан эмне себептен азыр салыштырмалуу да, мына ошондогу депутаттардын көбү кийин бүт барды министр, губернатор, жок дегенде аким, анан жанагы бүт мына чоң өлкөн должносттордо болушкан да, анткени даражалары чоң болчу. Доктор науктар, юристтер, белгилүү инсандар болчу баардыгы. И ошон үчүн сен айтып аткандай алардын баардыгы эмеде калып калды да, элдин эсинде. А эмне себептен мынагы 2010дон баштап жанагы депутаттардын көбү келе баштады. Мен өзүм алардын фамилияларын билбейм. Мага кээ бир кезде көчөдөн жолугуп калганда айтат: "Өмүрөк байке, мен депутат болчумун." Канча чыксаңыз ким эле фамилия депчи. Негизи ошондой болуп калбады. Мындай келип эле шакырып, келип эле келгени, кеткени эч билинбей калбады. Анан жаштар мындай өз күчү менен келбей калды да көбү. Биз болсо, мен допустим депутат болдум, 35 000 добушту көбүрөөк алсам, өзүм анда 2 тур болчу. Экинчи турда 35 000 голоско көбүрөөк алган күндө дагы мени сот аркылуу четтетебиз, нарушение болуптур деп туруп, анан башка кишини алып чыгабыз деди. Аттарын айтпай эле коеюн, эми ал аксакалдар. Ал спикер болуш керек дегенде мындай деп, мага должность предлагать этип, Финполициянын директору республика боюнча болосуң деп. Мен макул болбой, жок, мен утуп алдым, мен депутат болом деп. Ошондойго чейин барышканда, ошондо эле башталганда мындай. Бирок биз сопротивление берчүбүз да, эл башка болчу, эл аябай колдочу. Мында сатылган, тиги бу деген вообще болчу эмес. Чын жүрөктөн колдош экен да ал учурда, Эл деген таразада, ошодон чыккан эл деген тараза. Азыр тилекке каршы добуштарын дагы сатышып. 2000-жылга чейин дагы кийин болуп турду, жакшы болуп атты. Мына мисал катары деле мен Ысык көл районунан депутатка койдум 2000-жылы. Ошондо дагы действующий аким баардыгын утуп алганбыз биринчи турда эле. Анан мени жогорку сот аркылуу четтетишти. 3 бөтөлкө аракты подкуп кылыптырсың деп күлкү нерсе да. Анан анысы сотто жакшы эметпей, ГКМБ ошентти да, сонда эле 3 бөтөлкө арак бериптир бирөөгө депчи. Анан ал күлкүлүү нерсе болуп калды, анан болбой округту бузуп салышты. Ысык көл районунун округу бузуп салды. Мыйзам чыгаруу эл өкүлдөрүнө. Анан жогорку кеңешке, сотко келгенде айтышты: депутат жок калып калат экенсиңер, ошон үчүн сен эле өткөрбөйбүз, эмени экинчи талапкер алда утуп алган, аны өткөрө берели, сен каршы эмессиң деп. Мен каршы эмесмин, өткөрө бергиле деп кетип калдым, болду. 2020-жыл Кыргызстан тарыхы үчүн өтө маанилүү жылдардын бири болду учур. Ошол келип чыккан окуянын себеби эмнеде деп ойлойсуз? 2020-жылы катталган төңкөрүш дейбизби же революция дейбизби?
Эми 20-жылы кандай болуп калды? Шайлоодун алдында эле биз айтып атканбыз. Мына даже выступленияларды, мындай биздин сүйлөгөн сөздөрү интернетте бар. Кылмыштуу топтордун ана башы партия түзүп, ага дагы жанагы коррупционерлердин баары кошулуп бийликке умтулуп атат. Ошону токтоткула. Мен анда Совбезде иштечүмүн, анан Совбезден убактылуу токтотуп жумушту, мыйзам ошондой. Анан бүтүн Кыргызстан оппозициялык партия Матумаров Адахандын жетекчилиги менен биз ошо партия менен оппозицион болуп чыкканбыз. Анан ошондо эле айтканбыз, жерлерде мындай Кыргызстандын тарыхында болбогондой эме сатуу, добушту сатып алуу болуп атат деп президент Сооронбай Жээнбековго дагы канча айттык. Болгон жок, бардык жерде сүйлөп аттык. Телевидениедан айтып аттык ошонун баардыгын. Что криминализация 100% болуп атат. Жана вор закондун өзүнүн балдары болуп атат. Ар бирөөнүн ошак коюп атат. Жанагы биздин аябай жанагы мультимиллиардерлер баардыгы партиялар кирип атат. Бул аягы менен жакшы бүтпөйт дегенде эми карабайсың, жана партиялардын баардыгы 4 эле партия өттүк да ошондо. Оппозициядан биз эле бүтүн Кыргызстан, биздин вообще акчабыз болгон жок. Биз мындай эл колдоду. Анан Кыргызстан, анан мекеним Кыргызстан, анан жана дагы бир партия жана биримдик чыгып алар эми ушундай сатып алышты. Просто кошмар болуп калды да. Анан ошонун жыйынтыгы менен 20-жылы элдин баары нааразы болду, жанагы эме башталып кетпеди, кагышуулар. Ошондо негизи күч структураларынын баардыгы эле басып коебуз, элди тигинтип коебуз, коркутабыз, таркатабыз деп эле ого көтөрүлөт. Тынчтык эле митинг болгон. Тынчтык эле митинг болуп эле жанагы шайлоонун эмелерин токтоткула деп эле президент кетсин, Сооронбай Жээнбеков кетсин деген бир дагы эме болгон эмес. Башында андай чыккан жок. Жок, андай чыккан эмес. Күлкү ошондо болуп атпайбы? Просто эле итоги выборов. А биз утуп алган партия болчу. И то биз дагы айттык, кой жаңы шайлоо болсун деп. Адилеттүүлүк үчүн да. Болбосо биз деле тымыбыздан жүрө бербейт беле. Калган партиялар өтпөй калгандар, алар чуркап жүрдү. Эмете коелу, сүйлөшө коелу дегенде аны элдин баары деле билет. Анан Центризбирком сразу чечим, элдин баардыгы жанагы кагылуучулар, милициялар менен кагылуучу болуп кеткенден кийин анан чоң тополоң чыгып эле революционный бүт ситуация болуп калды да. Парламент качып кетти, аткаруу бийлиги бүт качып кетти, правительство, президент жоголуп кетти. Понимаешь? Анан эле ак үйдүн баары өрттөнүп кетти, бир жетекчи калбай калды. Ошондо мен Совбезде иштеп атам да. Анан Совбездин балдары чогулуп алып туруп, анан биз ГКМБга келип, анткени ГКМБде Атамбаевди чыгарып беришти, эшиктерин баары сындырып коюшту. Ошака келдик, МВДнын жанагы министри качып кетти, ген прокурор качып кетти, ГКМБнын башкаруучусу качып кетти, эч ким жок болуп калды. Баардыгы качып атат. Анан биз Совбездин балдары баары чогулуп алып, жана секретарь Совбезде Дамир Казакович баш болуп, баарыбыз эмеге келдик, ГКМБга. Анткени биздин нормативный документтер боюнча ошондой да, координация кылыш керек Совбез. Анан биз баарын координация кылып, замдарын чакырып алып, ошол жерде координационный совет өткөрүп, алардын баардыгын эметтик. Анан мен координация кыла баштадым. Анын баардыгын, анткени мага чыга баштады. Жана Москвадан да чыга баштады. Анан жана биздин СНГнын мамлекеттери, анан бул жерде посолдордун баардыгы мага чыга баштады. Ошентип биз анан кийин жер-жерде мародерство болбосун, баардыгы жана бийликти талашуу болбосун деп баардыгын эметтик, жөнгө салдык бүт Кыргызстан боюнча. Жээнбеков мырза эмне себептен ошондой чечкиндүү кадамдарга барып, шайлоону жокко чыгарып койгон жок да? Силердин сөзүңөрдү уккан жок, мындайча айткандачы. Жок, биз өзүбүз таппай калдык да. Эменичи Жээнбековди таппай калдык, ал каяка кетип калды, кандай болуп калды? 3 күн жок болуп калды да. Ошондо эле аны кет деген киши жок болчу. Анан бийлик талаша башташты 3 күндөн кийин. Мен ал бийлик талашканга кошулган жокмун, анткени биз айттык Совбезде. Биз эч жагына кошулбайбыз, органдар. Только тынчтыкты сактайбыз. Анан
президент отставкага берген жок. Өкмөт дагы чыгарган кагазды. Биз удаленкага кеттик, биз дагы отставкага кеткен жокпуз дегенде башалам болуп калды да мындай чыкты. Аны кетсин деген жок. Анан кийин 3 күндөн баары тынчып калгандан кийин анан кийин эмете болушпады. Премьер-министрди шайлайлы, анан тинтели, минтели, анткени отставкага кетип калды да барды депчи. Анан көп болушту. А так тынчтыкты баарын сактап калдык. Сооронбай Жээнбековдун катасынан болуп атабы ошондо 2020-жылдагы окуя? Да, ошондо Сооронбай Жээнбеков коркуп кетти да. Коркпой эле мынтип айтса, допустим, мына мен эмени парламентти мына жаңы шайлоо назначать эттим дегенде эмне десе эле болмок. Анын өзү деле эми чынды айтканда бош да. Мен совбез иштегенде канча жолу айттым эле. Давай жанагы маселелердин баарын адилеттүүлүк болсун. Кыргызстанда самый главный адилеттүүлүк, мыйзамдуулук. Ошонун баарын сактасаң эле, сен 6 жылга шайлангансың, 6 жыл жөн эле отурасың. Жээнбековдун президент болушуна кандай көз карашта элеңиз сиз? 2017-жылы шайланганда? Жок, мен башынан эле Бабановду колдогом. Ошондо Бабанов президент болсун деп. Бабановдун штабында иштегем. Ал ачык эле сөз, баардыгы эле билет. Бирок Сооронбай экөөбүз баштан отношениясы аябай жакшы болчу. Мен ошто ГКМБде иштеп жүргөндө баштап эле бар. Анан депутат чогулчубуз дагы СМПде мен законодательный собранияда мыйзам чыгарууда ошон анын үйүндө канча жолу болдум. Атасы өлгөндө батага барып, бу Асылбекти да жакшы тааныйм. Баардыгы эле жакшы. Биз душман эмеспиз да мындайча айтканда. Бирок Атамбаев Сокени президент кылып өзү башкарам деди да. Ал ачык эле болуп калды да. Биз ошондо айтканбыз, таза шайлоо болсун. Кетип аткан президент кийлигишпесин, кереги эмне? Десе Атамбаевди укпайт. Анткени эми чынды айтканда мына өзүңдү эр ойлосоң бирөөнү шер ойло дейт. Эми кереги эмне сен ушу марионетка эле ошол эле Сооронбайды президент кылып анан башкарам деген бул негизи кишинин психологиясын билбеген киши ушинтип ойлойт да. Президент болгондон кийин ал президент. Кыргыздын элин баарын сыйлаш керек. Баш. Биз дагы Сооронбай Жээнбековди сыйлап жүрдүк, иштеп жүрдүк. Чогуу анткени биз подчиненныйбыз да. Президент болгондон сыйлаш керек. Если ал менен иштебесең, анда соке деп жүрдүк. Ошондой да, бул этика деп коет. Анан кийин Кыргызстан президент болсо любой киши сыйлаш керек да. Атамбаевдин дагы эң чоң катасы ошол го дейм, өзүнүн досун президент кылам деп аракет кылып, кийин кайрага каршы чыккандыгычы. Да, эми мындай да, если сен койдуңбу президент кылып, да, мыйзамды бузтуң, ал үчүн Казакстандын менен уруштуң, тигинтиң, баардыгы менен жаман кылдың. Припискалар менен жаман өткөрдүң. Эми ошодон кийин кийлигишпе да. Жок, бул мен башкарам деп туруп алды да. Андай болбойт да. Эч ким башкартпайт. Ошон үчүн айтат да, бийликти бөлүшпөйт, акча бөлүшсө болот деп. Ошон үчүн айтат да. Эң башкы мыйзам экен да ошол. Анан айтат да, орустар айтат да, есть интересы, нет друзей деп саясаттачы. Ошо анан ар бир президенттин өзүнүн командасы болот. Ар бир премьер-министрдин өзүнүн командасы болот. Ар бир ошондой да мындай тепкичтер менен кете берет. Бабановду сиз эмне себептен колдодуңуз ошол жылы? Жаштар келсин дедик. Жаштар келсин бийликке, анткени переломный момент болот да. Ошон үчүн жаштар келсин, экономиканы көтөрсүн. Анан жаштардын мышлениясы биртке башкараак да. Тем более өзүнүн эмеси дагы партиясы да жеңип чыкты, 2 жолу партияда. Туруктуу саясатчы болуп калды. Ошондо мүмкүнчүлүк бар беле президент болууга Бабановдун? Конечно бар болчу да, реальный эле болчу. 1-2 ката кетип калды, бирок реальный эле эмелер болчу. Эми аны айткандан эмне? А так жердеш катары эмес, инсан катары эле колдодум. Биз экөөбүз таластык болобуз да, анан ойлоп калды талашты. Бирин жок, инсан катары эле колдодум. Кийин ошол Бабанов өзүнүн тарапташтарынын үмүтүн аткарылбады деп ойлобойсузбу? Жок, эми неге? Бабанов бул жана революцияга, тияк биякка чыккандан алыс да. Бул өзү негизи демократический жол менен эле келем деген жигит да. Саясаттан кеттим деп билдирүү кылгандыгычы кийин? Жок, эми мындай да, саясатта калдым деп эле шайлоодон шайлоого чейин жүрө бербейт да, чындачы. Анан кээ бир журналисттер да мындай туура эмес түшүрөт да. Шайлоо бүттүбү? Экинчи шайлоого действующий
действующий президент даярданат. Анткени экинчи срокко барат да, действующий экинчи срогум калам деп. Ошо киши общественное мнение менен, эл менен жакшы иштеп, экинчи срокто мага добуш берсин деп эртеси күндөн баштайт. Ошон үчүн дүйнө жүзүндө 100 күндүк программаны кандай аткарат деп баштайт. Канча кыл. Эмне себептен мына Трамп алалы бүгүнкү күндө бар эле Трампты эметет да. Трамп күндө телевидениеден түшпөйт. Даже подкасттарга барган, өмүрү эч ким подкасткаларга барбай, Трамп биринчи жолу барып, анан айтып атпайбы, подкаст менен утуп кетти, анткени баласы айтты. Бул жакты жаштар жакшы поколение карайт, подкаст бул современный вызов депчи, средствах массовой информации. Деп койду эле, ал барбады подкастка. И барып жүрдү подкастка. Ошо менен жеңип алды деп. Анткени ал отчет берип атат средства массовой информацияга. Ачык. Мына биз деле Американы эле карап турасың, кээ бир кезде эмне болуп атыптыр деп элечи. Анткени ал күндө иштейт. Ачык. Бүт бардыгы долбоорлордун бардыгы эмелердин баары ачык. Любой мамлекетте ошондой болот. Анан бул деген агитацияда, пока сен 4-5 жыл президент болуп турганда, бул сенин эмең да, пиар компанияң да. Но элдин бардыгы негизи түшүрөт. Аякта деле бизде деле баары түшүрөт да. Где адилеттүүлүк, где адилеттүү эмес. Баарын биле билет. Эми 21-кылымда. Тигил коомчулукта айтылып калат го, эгерде Бабанов, Жээнбековго оппозиция катары шайлоодон кийин да чыкканда, азыр президент болуп отурмак депчи, кичине коркогураак деп да айтып коюшат го. Жок, мен ага кошула албайм. Коркогураак тиги бу дегенде, допустим, барып туруп революция кылыш керек болчу да анда. Вот допустим, ошондойду мен деле көп корктум. Эниңе айтып койбойсуңбу, тиги бу дегендер да болду. Таластыкта беш, тиги бу дегендер деле толтуруп болду. Бирок бизге революция керекпи? Же эмне керек деген мен айтышым да. Революция деген ал эмеден болбойт, такталашуудан. Революция деген бир эмеден болот. Анан кийин мен президент шайлоону тааныйм дегенден кийин болду да. Бирок 20-жылы чыкты го ал. Анан жок, бул уже башка ситуация да. Бул уже башка ситуация болуп атпайбы? Башка ар бир саясатчы ичинде президент болом дейт. Жана ар бир рядовой генерал болом дегендей да. Ал деле президент болом деди кийин, бирок ошо маалда эмес да. Бул ар кандай нерсе. 20-жылы сиз күттүңүз беле Садыр Жапаров президент болуп калат депчи, ошол окуялар башталганда ушундай оюңузда бар беле? Мисалы, менде андай жок болчу да. Күтүүсүздөн болгондой сезим калтырды да. Анан байкасам көпчүлүгүн деле ошондой окшойт. Жок. Мен Собеске кетип атканда, эртең мен балдар менен кетип баратам да. Анан мен Садыр Жапаровго чалып, ал түрбөдө жаңы эле чыгып аткан. Мен биринчи чалгам Садыр Жапаровго. Садыр Жапаровго чалып, Садыр чыгышың менен, анткени мага айтышты, Садыр Жапаровду кой берип атабыз дегендей мындай. Анан Садыр Жапаровго айттым. Отношение жакшы да, чогуу жүрдүк, бири-бирибизди аябай жакшы билебиз, сыйлайбыз. Анан айттым, сен площадьга тезирээк кел. Анткени сенин балдарың бардыгы Садыр президент деп кыйкырып жүрүшөт бардыгы. Ушу сенин балдарың көп. Так что келе бер бияка. Биз правоохранительный органдарды координация кылабыз. Экөөбүз сүйлөштүк, болду. Нормально. Анткени шансы чоң болчу, ошондо эле чыгып атканда эле. Өзүңүз колдодуңузбу? Адам катары же саясатчы катары Садыр Жапаровдучу президент? Мен Садыр Жапаровду официально колдободумбу шайлоодо. Агитация кылбадымбы Садыр Жапаров үчүн президент болсун деп. Телевиденияларга чыктым, бардык жерде выступать эттим. Эмеде интернетте толтура. Штабына барып жүрдүм. Штабынын жетекчиси менен сүйлөшүп жүрдүк. Колдоп жүрбөдүк официально. Өзүнө деле көзмө-көз сүйлөшкөндө айттым. Алда менден суранды. Өмүрбек аба дейт. Өмүрбек аба мени колдоп бериңиз деп. Мен колдоп бердим. Разговор жок, бардым. Не себептен колдодуңуз Садыр Жапаровду? Садыр Жапаров жакшылыкты, жамандыкты көрүп калды башынан. Бул биринчиден. Экинчиден, мурунтан баштап көп маселелерди туура көтөрүп жүрдү да. Кумтор маселесин, анан парламентте жүрдү.
Анан сотто жөндөдү эле отурусуп койду. Анан биз соттун баары жүрдүк. Буну көрүп жүрүз. Биз саясатчылар Кыргызстанда бири-бирибизди баарыбыз аябай жакшы билебиз. Мүмкүнчүлүктөрүн кандай. Анан ошондой анан мындай да Садыр Жапаров уже умтулуп жанагындай ситуацияда болуп калды. Премьер-министр болуп калды. Анан президентке коюп болду. Уже бул 2000 эле президент боло турган ситуация болуп калды. И все. Ошон үчүн адан мен көбүнө эле айттым, силер көп эме талашпагыла деп. Көп эмени талашпагыла бийликти. Анткени мындай бар да, право первой ночи деген понятие бар да. Бул Садыр Жапаровдун жолу силерге караганда улуураак болуп калды. Ошон үчүн Садыр Жапаров эле достойныраак болуп калды. Силер көп эметпегиле деп канча балага айттым. Койбой эле койгула кандидатурага. Ошол учурда кимдер чыкты? Өмүрөк Бабанов чыкты, Дагы Бабанов президенттикке чыккан жок. Бирок ошол революциялык абалда алдыга чыкты да. Жок, убактылуу премьер-министр болом деди Бабанов. Жана координационный совет түзүштү да. Мен координационный советти тиги буларды гезиттерин эле окуп аттым. Анткени мен эмени координация кылып аттым да. Укук коргоо органдарын, анан безопасность боюнча тиги бу анан окуп калам да просто ошол эле. А так алар координационный совет кылып, ким премьер-министрди шайлайбыз деп эле ошол менен чуркап жүрүштү барды. Бирок баары бир төңкөрүш абалында, революциялык абалда сиз айткандай бир адамдын легитимдүүлүгү жогору болуп калат экен да, баары эле пайдалуу мындай кабыл алып калышат экен да ошол адамды, башкаларды кабыл албайчы. Бул негизи Кыргызстандын тарыхында, вот допустим, биринчи президент Масалиев болом деп атканда вакуум болуп калбады, эч кимиси өтпөй. Ошондо Акаев келип калды. Орустар айткан: "Нужно время, нужно место". И Аскар Акаевич президент болуп калды. 2005 жылы революцияда же Бакиев, же Кулов деп калышты. Бакиев ушунун баардын башында турду. Бакиев болсун деп ага оомат өттү. Таш өттү деген. Вот. И кийин 20-жылы неорганизованный тиги болуп калды. Садыр Жапаров желекти алып кетти, болду. Азыр мамлекетте жүрүп жаткан саясатка кандай көз караштасыз? Кандай баа бере аласыз? Ошол учурда айтылган сөздөр ишке ашып жатат деп ойлойсузбу? Ошондогу айтылган сөздөрдүн көбү аракетте. Вот көмтөр маселесин чечем деген чечти. Көп нерселерди айтты, бирок единственное мен айтат элем, жанагы эркиндик боюнча, средства массовой информация боюнча, тиги булар боюнча ошол жагы өзү деле айтпады эле. Эч качан мен куугунтуктабайм, жол ага бербейм деп. Анткени президент куугунтубайт да, ал анткени аткаруу бийлигинин чоңу да. Резиденция жана пресс-конференция бербеди эле. Ошондо баарын айтпады, мен эметпейм депчи. Бирок ал нерсе болуп атабы азыр? Бүгүнкү күндө эми карабайсыңарбы, элдин ишинде көбү чочулап калды. Бул турган нерсе. Бирок эл дагы жанагындай провокацияларга, тиги буларга дагы алдырбаш керек да. Алдырбаш керек. Жана призыв, тиги бу деген дежурный статьялар Бакиевдин убагында эле болгон. Мен деле ошондо митингден кийин төңкөрүш кылат экенсиң, призыв к массовому беспорядку тиги бу деп камап коюшкан. СИЗО ГКМБга. Ал жерде санкция 2 айга берип, 5 күн жатып анан кайта чыгарып беришкен. Баш жанагы Объединенный фронт, бириккен фронтту Кулов баш болуп биз каршы чыгып Бакиевке чыкканда, ошентип камаган. Бул деген дежурный статья, бирок ошонун баарын токтотом деген бүгүнкү күндө ал менен эметип атат да, эми сот аркылуу өтүп атат, тигинтип атат, бул башка маселе. Ошол жагы эле, болбосо экономика жака, Кыргызстандын бюджети тиги бу чын эле акча көп, бирок ошого карабай эмеде болуп атпайбы, баалардын баардыгы өсүп атат, тиги бу контролдоп. Мен ойлойм, жолдордун баардыгы салынып атат, жана ипотека эмелери аябай өрчүп атат. Бул деле көрүнүп эле тургандыр. Бирок элге эмне керек? Элге кроме зрелищ и хлеб да керек да. Жана Римская империяда айтыпчы, хлеб и зрелище керек депчи элге. Зрелищенин баардыгын көрүп атабыз. Эми элди дагы потихоньку
социальный жагында карап эметиш керек да ошон. А так эмеге караганда, башка президентке караганда Садыр Жапаровдун иштегени, постоянно элдин аралашып жүргөндөрү мындай көрүнүп эле турат. Даже мындай чисто со стороны пиара карасамчы, даже пиар эмеси аябай мощный да, мурункуларга караганда. Аскар Акаевичтен баштап туруп эмеге чейин буну мындай жакшы эметишип атат да. Башкаруу формасына кандай баа бересиз? Ыкмасына, системасына? Жок, биз азыр президенттик башкарууда турбайлыбы? А президенттик башкаруу ушундай эле болот. Бирок парламент да күчтүү болуш керек да. Жок. Негизи парламентский президентский дегенде, анда президентский парламент күчтүүрөөк болот да. А азыр конкретно президентский болуп калган. Негизичи. И ошондо эмелер күчтүү болуш керек да. Аткаруу бийлиги, сот бийлиги и парламент бардыгы. Сот бийлиги независимый болуш керек, парламент күчтүү болуш керек. Парламенттен укугу жок болуп калган күндө дагы парламенттин эң чоң укугу бул бюджет. И мыйзам чыгарганда мыйзамды көзөмөлгө алат. Өзү парламент. Ошо менен эле булар көзөмөлдөп турат да, парламентский жана расследование деген бар. Парламенттеги эмелердин бардыгы бар. Понимаешь? Вот, допустим, журналистский расследование болгондо, аткаруу бийлиги дагы журналистский расследованияга дүйнө жүзүндө ошондой практика ответ берет. Бул калппы же чынбы? Министрлер баш болуп айтатчыбы? Бизде аткаруу бийликтин чоңу ким? Президент. Правильно? Администрация менен жооп бериш керек. Анан кийин биздин өкүлдөр ким? Парламент. Парламент күчтүү болуш үчүн алар дагы реакция бериш керек. Жанагындай расследованиялардын баардыгына алар айтыш керек. Ой, мондай расследование болот. Элдин арасында жанагы социальный сетке чыгып атат. Ушулардын баарын көрөлү. Деп туруп, комитеттерде карап туруп, аны калппы деп коюш керек болду. А зачем ошо журналистти эме? А журналист менен качан соттошот? Сенин өзүңдүн аброюңа шек болсо, сен барып жазып, так, или доверенность менен адвокатың барып, ошо менен соттошо бер. Ошон үчүн дүйнө жүзүндө жана критерий оценка бар да. Эркин мамлекетпи же эркин эмес мамлекет деген. Анан адам укугу деп. Эң биринчи экономиканын баарын эсептебейт башка мамлекеттер. Бизге кредит берип аткан, бизди эметип алар ушул эркиндиги канча экен? Адам укугун кандай сакталыш керек? Эркин журналисттер барбы же жокпу деп эсептейт. Ошонун баардыгын Садыр Нуркожоевич өзүнүн башынан өткөн. Бул түрмөдө да жатты, ал жагын дагы билет, биягын дагы билет, саясатты да билет, баарын. Ошон үчүн бул уникальный президент болуш керек да, баарын түшүнгөн. И бийлиги мощный, жол бербеш керек. Анан Кыргызстанда эмне үчүн президенттер келгенден кийин анын жанында командалар болуп калат да. Центр принятия решений деген бар. Бул президенттин жанындагы өзү решение кабыл алат. Анан кийин жана Россияда 3 башня деп коет да. Центр принятия 3 башня бар, ошол жерде решение принимать этет, а бирок президент жалгыз ана чечет депчи. Негизи ошондой ситуацияда президент өзү чечимдерин баарын чечип, и элдин баардыгы ошону билиш керек да. Президент последнее слово, он гарант конституции деп ошондой болот да. Бүгүнкү күндө эми мына бийликке 5 жыл болуп калды. Келгени менен анан президент болгону. Бул убакта мындай карасаң, жана көп эле иштин үстүндө жүрүшөт. Иштин именно үстүндө жүрөт. А бирок экономика жагына басым жасап атат деп атпаймынбы? А бирок биякты да унутпаш керек да. Ошол жагы унутулуп калгандай болуп атат да азырчы. Жок, элдин баарында мына журналисттер сен деле оюң кандай? Ооба. Сөз эркиндигине болгон мамиле кеңири ала турган болсокчу, өзүнүн оюн ачык билдиргендер, мисалы парламенттен кетип жатышат, мандатын тапшырыпчы. Негизи эле жалпы мындай кысым байкалууда да мамлекеттечи азыр. Эркиндик болгон атмосфера өзгөрдү да. Башка президенттерге салыштырмалуу да. А бирок ошол нерсе эң маанилүү да. Ала турган болсокчу. Туурабы? Ошол себептен улам азыр ушул призма менен карай турган болсокчу, жакында эле парламенттин таркалышы улантысы болбойбу?
негизи эмне себептен парламент биз кыргызча айтып атпайлы, күчтүү болуш керек депчи. Парламенттин негизги предназначениясы, мындайча айтканда, бул бүт бардыгы парламенттин ичинде болуш керек да. Жанагындай бири-бири менен урушмай, бири-бири менен жанагы сөз талашмай, жанагы кризисный моменттерде ошол жерден сөздөрдү алып чыгып, элдин атынан сүйлөп, округдардын атынан сүйлөп, ошол жерде болуш керек да. Анан жумуш бүткөндөн тарап кетишет. Ошонун бардыгы сыртка чыкпаш керек деп туруп, парламентти негиздеген да. Байыркы убактан бери парламент. Ошон бул парламенттин негизги эмеси, задачасы. Мындайча айткандачы. А если парламентте эчтеке айтылбай, эметпесе, анда бук болуп, эмне себептен жана авторитарный режимдердин аягы постоянно жаман болот. Ошол эле мына жакынкы Сирияны ал, тиги буларды ал. Анткени бүт бардыгы жана институттар иштебей калганында да. А институттар иштесе, институттар үчөө эле. Бул аткаруу институту, мыйзам чыгаруучу парламент институту, сот системасы. Үч эле. Ошонун баары иштесе эле, всё нормально. Депутаттар боюнча. Азыр таркап кетишти депутаттар, анан кайта келебиз дейт. Баардыгын үмүтү менен таркашты да, мындайча айтканда. Кайра эле шайланып келебиз ушу. Анткени баардыгы кайта келебиз деп кетти. Көбү түшүнбөй атат. Сен депутат болуп келгенде, көбү эме менен келген. Партийный жеңил. Анан бирөө кетип калды, анын ордуна келип калды. Бул жеңил, өзү деле билбей келип калды, кантип келгенде. Кээ бирлер 500 голос менен келип калды. Ооба, бар. Ошондойлор бар. 36 депутат округтан келди. Алар күрөшүп келди, атаандашып келишти дегендей. Алар билет. Эми шайлоодо азыр мына баардыгы жапа-тырмак кетишти. Бирөөсү айткан жок, кетпейли тиги бу деп. Биз эмеге чыкканда, допустим, жакында Азаттыкка чыгып, ошону талкуулаганда, мен Примовго айттым да, ошо айтты да. Примов айтып атат: биз эч кимден кеңешпей туруп, даже төрага менен кеңешпей туруп, депутаттарды айттык, мындай болбойт экен, биз таркабасак болбойт, анткени президентский менен биздин парламентский чогуу болуп калат экен. Бир жагынан туура бул. Сен таркайсыңбы, таркабайсыңбы, сен депутатский өзүң ишиң. Ооба. А мен ага айтып атканым, алдабагыла. Бүгүн Кыргызстанда чечим кандай кабыл алат, баарыбыз билебиз. Эгемендүүлүк алгандан бери билебиз биз. Анткени бүт эмеде иштедик да. Кызматтарда. Эми мындай айтпай эле кеңештик, тиги бу деп эле айтпайсың десем болбойт да. Анда мен ага суроо бердим. А если президент силер таркабагыла, андан көрө мен досрочныйга мен эле барайын деп койсом, эмне демек элеңер десем, унчукпай калды да күлкү. Анан ушудан кийин эркегүнү төрага, парламент төрагасы айтты интервьюда. Биз президент менен кеңештик. Ага чейин ал деле айтып атты да, жок, биз өзүбүз эле, бизге эч ким басым кылган жок эте. Басым нересип? Биз айттык. Президент менен кеңештик. Анан Байсалов айтты: "Да, биз буну баардыгын эметтик, мозговой атака кылдык" деп. Ал грамотный да, ал айтты. Анан кийин Садыр Нуркожоевич өзү айтты. Мен айттым ага, мен досрочно калса, мен деле досрочно барып берем. Сияка десе, силер кете берсе, өзүңөр билгиле деди. Мне всё равно, чечим кабыл алгыла деп койду. Понимаешь? Бул эмне жөнүндө айтып атат. Анан кийин жана обращениясында деле президент айтып атпайбы, мен шайлоого барсам 90% мени колдойт депчи. А мен ошондо эле айттым, стабильность бар, бардыгы бар. Анан бул маселени эмне эле эметип атасыңар элге? Таркадыңарбы? Айткыла, биз таркадык, кеңештик, жылдан жылга парламент алдыда болсун шайлоо, президентский кийин болсун. На самом деле накладка болбосун, экономия болсун, биягы мындай болсун, и промежуток болсун. Это нормально. Түшүндүрүп берсе болот да, ушинтип эле. Ушинтип эле коюш керек да. Адан жок, адан эмне уттуңар? Бүт баары силерди жаман көрүп калды. Эмне калп айтып атасыңар деп эле. Болду ошол эле. Болгон эле ошо.
Элди Анан туура кабыл мен эмне албап. үчүн бул мисал кылып атам да. Анткени бул баардыгы сүйлөшүп алып турганда жана 84 киши жана добуш бергендер баардыгы үмүттөнүп атат да, кайта келсем, анан мен колдободумбу? Биз депутат болуп жүргөндө да бизде жанагындай депутаттар бар болчу. Бирдеки болсо эле администрация президентке чуркап барып эле мен бүгүн мындай добуш берем, тиги бу деп анан администрацияны айтчы. Ушулар тажатып бүттү эле келип туруп ушуну айтып туруп анан бирдеке сурап кетет да. Тияка коюп берчи, буяка коюп берчи, соодалашпай да. Мындайча айтканда. Интереси бар да. А независимый депутат бул барбайт эч кимге. Өзүнүн эле эмесин чечет. Ошон үчүн эме долбоорлордо жазылган. Решение принимается большинством деп эле. Самороспуск деле большинством сага 80 голос кереги жок. Ооба. Баш. Ошонун жартысын эле аткарып койгула болду. 32 депутат инициатива кылдыбы, калгандары эле чыгып, калган бир 40 депутат жок барбайбыз деп койсо, демократиянын күзү сол кылмак да. Ооба. Ошондой болуш керек да, анан эле жапатырмак эле. Болбойт да андай. Президенттик шайлоо боло турган болсо кандай болмок эле? Эми чынын айтканда президент шайлоого, допустим, чыкса, анда президент отставкага кетиш керек да. Понимаешь? Отставкага кетиш керек. Жумушун ташташ керек, отставкага кетиш керек. И спикер парламента исполняющий обязанности болот да анда. Досрочный деген ошондой болот. Отставкага кетесиң да, всё, мен жумушту таштадым деп. Вот кеп ушуда да. Ошон үчүн бул жерде досрочный выбор жана парламентте болуп атат да. Кеп ушуда да. Анан чынды айткандачы, мен деле айтпадымбы? Азыр өлкөдө стабильность. Оппозиционный жанагындай группалар жок. Деп мына мен сөзүм, оппозиционный группалар жок. Садыр Нуркожоевич айтып атат, даже митингдер жок. Эме жок деп барды эми айтып атышпайбы, аткаруу бийлигинин барды. Анда эмне кереги бар жана 2 ай тиги буу депчи. Анда эми айтып атпайбы? Жок, эме стабильность. А бүгүн эле стабильность жокпу? Собственно эле стабильность бар. Просто эле ачыгын айтыш керек да. Давай эметели. Силер 20, мына Эдил Байсалов туура айтты да. Бул 21-жылы жана шашылыш эме парламент келип калган. Узартып дегендерим да, анан кийин сразу келип калган. Ошон үчүн пока еще стабильность боло электе келип калган. Ошон үчүн булар биринчи таркаган деп обоснование кылса, ушу туура болмок. А президент кийин шайлоо болбоду уже. Баардыгы турукташып калгандан кийин шайлоо болбоду. Вот кеп ушуда да. Укукту абдан жакшы түшүнгөн адам катары айтсаңыз, Конституциянычы, Садыр Жапаров азыр 6 жылдык мөөнөт менен иштеп атабы? Же болбосо 5 жылдык мөөнөт менен иштеп атабы? Конституцияны кабыл алганда окубайт да, жана Конституциянын эле беренелерин карап коет. А введение Конституции деп бар. Конституцияны киргизишинде, ошондо дагы ал Конституция эметкенде референдум коюлган. Биринчи срок 6 жылдык. Бул как биринчи срок деп эсептелет. 5 жыл эмес, 6 жыл бул 5 жыл биринчи срок деп эсептелет. 6 жыл. Эми дагы бир 5 жылга барат да. Мүмкүнчүлүгү бар, укугу бар ошондой. Да, экинчи укук дагы берилет. Ошондой 2 срок болот да. Бирок мында бурмалагандай да 6 жылдык эски мөөнөт менен азыр президент дагы 2 жолу 5 жылдан боло алат деп дагы айткандар барбы? Жо, эми Аскар Акаевич деле ошентишкен. Аскар Акаевич деле ошентип айтты. Жок. Бул продлевать эткенде деле 15 жыл эмне үчүн Акаев отурду? Анткени биринчи конституцияда миткен тиги бууду бурмалай берет конституционный сот аркылуу эметишкен да. А бирок бул чечимди жакында көрөбүз да. Эмки дагы алдыда бар да канча жыл. Вот ошо. Бирок азыркы ситуацияда конституцияда жазылып калган бул юридический эме күчүндө, что биринчи срок 6 жыл бул биринчи срок болуп эсептелет, а экинчи срок бул дагы бир срокко барат деп. Системаны улай сүйлөшө турган болсок, азыр эки тараптуу башкаруу түзүлгөндөй да Кыргызстандачы. Ошого кандай көз караштасыз? Садыр Жапаров жана Камчыбек Ташиевдин. Мен баштан интервью берип атканда 21-жылдары мен баштан эле айткам. Биз бир президентти шайлаганбыз. Бул Садыр Жапаровду. Тем более я агитировал за него, я имею моральное право. Бул полноценный эме болуш керек.
Бирок кандай болот? Жок, баштан айтыш керек да бундайды. Элге түшүнүктүү болот, сага да түшүнүктүү болуш. Полноценный президент болуш үчүн президент бийлик бир кишинин колунда болот деп элдин баардыгы эметти. Бирок биздин ситуацияда кыргыздарда биздин башыбыздан өтүп калган жана Бакиев Кулов тандеми деп. Биз да ошондо саясатта болчубуз да. Биз да ошондо айтканбыз, тандем деген болбойт. Бир эле президент болот. Бакиев президент болду, Бакиев президент болсун. Анткени кийин тарыхтын алдында эмеде да жооп бериш керек да. Десек, ошондой эле болбой, жок, тандем болуш керек, түндүк түштүк башкарыш керек, тигиндей мындай деп эмете элди бөлбөгүлө. Кыргыз эли президент жалпы элдин президенти болот. Ооба. Анан ойной баштасаңар, анан түшүн эле экиге бөлүнүп каласыңар деп айтканбыз. Анткени мен бардык жерде иштеп келдим да. Түндүгүндө да, түштүгүндө, батышында да, чыгышында да иштеп келдим. Анан жок деп кошомочулар толтурду. Ошентип коюшту, анан кийин тандем болбой душман болуп калды. Ошону баштан айткам. Бир эле киши менин позициям мага да суроо берген ошондо. Мен айткам, президент деген президент. Всё, чечимди ал киши кабыл алат. Кечинде резиденцияда отуруп ким менен кеңешет, ал киши өзү билет десем. Анан Текебаев чыгара койбоду. Эки дос системасы тиги бу мына жана Наполеонду айтып, досуңду эч качан кутула албайсың, негизи сени досуң алып келди дегенге алып келип так башына такып салбады эмечи. Анан ошо система кетти. Азыр башка мамлекеттер бардыгы эле жаза баштады жана эки дос тиги бу решение принимать деп эмеде. Бирок Конституция мыйзамдар боюнча бул элдин арасында айтылып жүргөн сөздөр, негизи бүт бардыгын президент гана чечим кылат. Указга ал коет да. Анан тандем деген эмне? Велосипед бар да, тандем. Бирөөсү алдында руль бар. Руль. Экинчи артында отурат, бирок эки педаль. Жардам берет да, тең эле. Бирок руль жок да. Рульду биринчи эле киши бурат да. Сен канчалык эки дос деп чечүүчү маселени президент өзү чечет. Баары бир өзү чечет. Айтылганы менен деле. Канчалык айтпас, бирок президент өзү ошол жерин чечет. Бирок командалар эми. Бул кыргыздарда аябай бөлүнүшөт. Эми ар бирөөнүн командасы бар. Бүгүн центр, жана айтып аткан центр принятия решения деген бул өтө маанилүү да. Кайсы жерде центр принятия решения бар? Жаман көргөндөр биякты кылды деп айтып берет бардыгы. Алардын баары подчиненный да. Бүт эле жерде президент кабыл алат. Бирок центр принятия решения айтылып жүрөт. Ташиевдин центр принятия решениясы бар, эменики управ делами президенттики бар депчи. Алар бүт эле президенттин подчиненныйлары, бирок эмеде аларда команда түзөт да. Шайлоолор алдында, эмелер алдында, аларда авторитет болгусу келет. Анан бардык жерде өзүн эметет да, кыргызча да. Жана өзүлөр кетти, өзүбүз калдык. Давай. Биз чечебиз. Анан мен айтып коем, тигинчи коем деп. Андайлар көп да. Ал болгон и боло берет тарыхта. Көшөгөн артында ойношот, тигин төнөт. Бирок эмне себептен ошонун бир эле жолу бар да. Когда решение принимаешь, она должна быть гласность, демократия, адам укугу. Анан самый главный чоң жардам бере турган бул жана эме средства массовой информации. Эмне кыласың? Кийин отурчу Атамбаев деле, жакындагы эле Атамбаев болсо. Атамбаев кечирим сурап атпайбы? Кимден? Биринчи жолу Атамбаев опытный, ушунча жыл бийликте жүрүп, президент болом деп президент болуп алды. Ошо айтып атат. Кечирип койгула, мен ушу журналисттерден биринчи кечирим сурайм. Анан МПОлордон кечирим сурайм. Тиги бул мене ушу жакын досум, шопурум мени сатып кетти. Тиги бул деген турмуш да. Ошон үчүн независимый эмелер болот. Бир күнү сен равно пенсионер болосуң. Бир күнү сен равно жумуштан кетесиң. Журналисттер калат да. Ооба. Ошол эле укук коргоочулар калат. Баарды калат. Жана министрлер, эмелер кете берет. Мына канча министр болду. Биз да министр болуп жүрдүк. Жөн эле жүрөбүз. Баарды пенде да. Мына
Биз генералдардын баары чогулуп калабыз да. Ошондо тамашалап деле айтабыз. Ошондо жана президенттерге кошоматтан артып бизди кандай коркутуп элеңер. Камап салабыз. Тиги бу ардыбыздан аңдып, сандып эми тойдо чогулуп отурабыз го. Канчадан чыгарып коебуз деп жанагы. Кошумчабызды канчадан беребиз деп. Ошондо кугунтуктап жүргөн. Ошондо жумуштан кетирип, биздин министрлер болуп жүргөн. Понимаешь? Министрдин жакын чөйрөсүндө жүргөн генералдар бар. Ошторго айтабыз да. Ошондо эле ушинтип эле жүрбөйт беле. Бара турган, келе турган жерибиз ушу тойдо эле жолугуп калабыз баардыгыбыз. Анан жанагы бирке конвертке акча чогулуп чакырат да баардыгыбызды. Керегимде талашып, керегимде эметип. Анан эле кошоматты ушу бүгүнкү күндө жана пахтакор деп атпайбы, пахта коймой, тиги бу. Ошондон просто эле бул президентке кереги жок иш. Калгандарына керек. Анткени президенттин атын жабынып алып да көп жумуштар жасайт да. Анан президент жоопкерчиликтүү болуп калат. Президент жоопкерчиликтүү болот, анткени президентти шайлайбыз да. Анан кийин карасаңар мында статистикада интервью берип атканда мурун мен жана Шопур жөнүндө бир интервью бердим эле да. Шопурдун эң мындай желаниясы эме болчу депчи. Бирин 2 порция табак жакшы жылуу жерге жатып эс алып кайта Атамбаевди алып кетем деген. А кийин кандай эме болуп калды. Бай болуп камалып чыкты бечара. Өзү негизи жакшы эле, биз Атамбаевдин үйүнө барып жүргөндө бизди тосуп алып, воротаны ачып берип, бизди киргизип жүргөн жигит болчу. Көргөнсүз. Ой, тааныйбыз да бардыгын, кантип тааныбай эле. 2010-жылы Атамбаевдин үйүндө отурганда алар жанында жүргөн бардыгы. Анан кийин эле бийликке келгенде эле Субаналиев жаман, бул душман болот, тиги буу деп эле эметип коет. Мен силерден кызмат сурабайм, эчтеке сурабайм, просто адамгерчилик. Или ошол эле Садыр Жапаров, Ташиевдер камалып турганда биз барып жанында дух берип, эметип жүргөнбүз баардыгыбыз эле. А калгандары жамандап жүргөндөрдүн баары азыр бир командада баардыгы. Алар деле өтөт, биз деле нормально. Окасы өтө берет. А бирок кийин силерди эң биринчи ушулар деп элейчи. Шоурун тактасыңар дегендейби? Бул деген эмес, почему айтып атам мисал катары, бул саясат да, саясат. Анткени көбү кыргыз негизи саясатчылардын көбү эме болот, жылкы мүнөз. Ал кандай жылкы мүнөз? Жылкы мүнөз деген жана ат аябай семирип калганда тебенек болуп калат эмеспи? Ошону жылкы мүнөз дейт да. Анан должностко баргандан кийин эң акылдуу, эң көрөгөч, понимаешь? Мындай эч кимди укпай, мен билем деп калат да. Ошо министрлер, акимдер. Анан эле жумуштан түшкөндөн кийин эле карасаң эле пенде бечара болуп калат. Вот ошону жылкы мүнөз дейт да. Бизде ошондой көбү. УКМКнын полковниги экенсиз. Азыр УКМКнын функциясы өтө ашып кеткен жокпу? Ар бир ведомствонун өзүнүн функциональный обязанностьтары болот. Улуттук коопсуздук системасы эме менен күрөшүш керек. Коопсуздук боюнча, ана көп эмелер боюнча. Бирок бүгүнкү күндө улуттук коопсуздук системасы фил полицияны жоюп туруп, коррупция менен күрөшкөн баардыгын улуттук коопсуздук системасына берип койбоду. Ошон үчүн улуттук коопсуздук, разведка, контрразведка, анан коррупция менен баардыгы менен күрөшүп атат. Разговор жок бу жерде. Организованный преступность менен да күрөшүп атат. Уже аларга штат да чоңойтуп берди, баарын иштеп атат. Бирок бул эмеден зависит этет да, руководителден. Ташип баардыгын эметип койгон, басып койгондой болуп калды да. Алар өзүнүн функциональный обязанность иштеп атат. Калган жетекчилер биртке көлөкөгө кирип кетишти, анан көлөкө үстүнө. Ошон үчүн бүгүнкү күндө баардык жерде эме болуп калды. ГКМБ деп эле ГКМБден баардыгы чочуркап калды. Анткени система ГКМБ иштеп атпайбы күнү түнү баардык жерде. Эми бул переходный периодда бир күнү все равно эметишет. Болду ушунча напряжение болуп атат. МВД дагы өзүнүн укугун иштесин.
прокуратурада иштесин. Ошо баардыгы азыр жабылды дагы, бир гана эле УКМК иштеп аткандай сезим калтырып атат. Ошон үчүн биягында күчөтүш керек да, совбезде иштеш керек, баардыгы. Анткени жана машинедеги эле да бүт эмелер иштей берсе нагрузка болуп калат да. Анан жүрөк токтоп калат да, кишинин деле постоянно нагрузка боло берсе жүрөгү токтоп калат да. Ошондой эле ГКМБны өтө нагрузка кыла бербеш керек. Анан бир нерсеси бар да, мындай көп жыл иштеген, мындай бул маселени жакшы ичинен билген. Анткени мен ГКМБда да иштегем, МВДда да иштегем, губернатор да болгом. Жана СИЗО-пизолордо жатып чыккан тиякты да билген кишидей, жумушу жокта жүргөн кишидей. Не себептен мурун СССР убагында ГКМБны жана көп эмеге аралаштырчу эмес. Борьба с коррупцией, эмелер менен. Анткени аларды да сактачу да. Анткени постоянно ушу системада баардыгына киришип берсе, подчиненныйлардын баардыгы да айла жоктун ошого кирип кетип калат. Анан ушунча ташыйып айтып атпайбы? Биздин дагы эмелерде паракорлук бар, биздин системада да. Ал дагы биртке күчөп кетчү. Тиги анткени бийликтин баардыгы аларда болуп калса, эме злоупотребление, превышение да болуп калат да. Аларга кой деген киши жок болуп калат да. Эмне себептен бүгүнкү күндө прокуратура эмени билинбей атат, барбы же жокпу биздин прокурор. Вот, допустим, жакында Оштун мэри жана текшерип жүрбөдүбү? Анан айтып атат, бул кимдин эмеси? Үйү прокурордун десе, тиги бул прокурор болсо өзүнө да давай деп койду. Анткени уже эме мэр көрөт. Аябай иштеп атат, эметип атат, полномочиясы чоң. Даже ошол жерде мэр прокурорский работникти айтты, даже эч кандай реакция болгон жок да. Генеральный прокуратура аркылуу эмеди. Негизи любой цивилизованный мамлекетте айтат, сен бул надзорный орган. Эң чоң негизи бийлиги чоң это прокуратура, надзорный орган. Булар жергиликтүү бийликти дагы, ГКМБны дагы баарын карайт. Ошон үчүн военная прокуратура дагы бар да, көзөмөлдөйт. ГКМБны только военная прокуратура көзөмөлдөйт. Анан ошон үчүн военный сот бар. Министерство обороны көзөмөлдөйт, военная прокуратура. Бүгүнкү күндө вообще эчтеке кылбайт. Анткени Ташиевдин ведомствосы үстөмдүк кылып калды баарын. Ошон үчүн бүт бутактар иштеш керек да. Эмне себептен жана саатты мактайт, швейцарский часыны. Байлар деле алат, кедейлер деле алат, жана бюджетный швейцарский часы 20. Анткени бүт эмелер, механизмдер өз ролун аткарат да. Ошон үчүн система иштейт. Ошон үчүн мамлекеттик система бүт баарды иштеш керек да. Системага биз басым бериш керекпиз да, туурабы? Адам эмес, системагачы. Анан кийин орда коррупция менен күрөшүп атканда эмеге басым жасабаш керек да, человеческий факторга. Человеческий фактор мына жакында 24 кишини камады. Бир эле. До этого деле ошондой көп болуп атпадыбы? Компанияларчы. Мен бир эле мисал айтып кетейин. Если гласность демократия тиги бул болбосо, тендерлер ачык болбосо, тиги бул эмне үчүн Европа, Америкада бүт баардыгы эмелерде бар да, сайттардан эле билинет. Кайсы налог канча түштү, тиги бул баардыгын цифровизация да. Бизде болсо жанагы көбү азыр жашыр болуп атат. Каяктан канча? Мен мисал эле катары айтып кетет элем. Мына жакында Түркменстанда 78 жашына чыгып, жанагы Атажанова деген генеральный прокурор өлдү да түрбөдөн. Вот ошо 10 жыл, 9 жыл генеральный прокурор болгон Түркменстанда. Анан ошондо ал Ниязовду покушение кылып атат деп канча кишини камаган, канча кишини коррупция менен тиги бул укмуш камап, анан жанагы Дашауский түрмө бар, колония. Ошо жака барып, да бул түрмө эмес экен, бул курорт турбайбы деп, аны өзү ошо жака жатып калбады. Аны прямо жана чогулуштан камап койгон. Аны биз телевизордан эле көргөнбүз. Ошо жакын өтү. Бул эмне деген мисал? Анткени человеческий фактор эметпеш керек. Аны ал коррупция менен укмуш күрөшөт деп мактап аткан, аял кийин өзү коррупционер болуп чыкты. Анткени жана журналистский расследование тиги булар жок болуп,
эчтеке жок болуп бир кишиге эле ишенип жүргөн, анан кийин тиги Ниязов Раматылык президент мен сага ишенип жүрсө сен вообще коррупционер турбайсың деп жумуштан алып салганда, прямо чогулуштан камап салган өзү. Ал болсо мына сизди өлтүрөбүз деген кишилер тигинде деп туруп аябай жагып кирип кеткен да, подстраивать этип. Ошон үчүн независимый деген бар. Эми бул канча жылдан бери келатат. Демократия деген демократия болуш керек. Ошондо жанагы должностной лицолор президенттердин өзүнө жакшы бул. Кийин сен пенсионер болгондо эл менен болосуң да. Башка жакка кетип калмак белең. Ошондо жүзүң жарык болот, Сенин эле жүзүң эмес, бала чакаңдын жүзү. Куда сүйөктүн жүзү. Күч түзүмдөрдүн ортосунда арасында да атаандашуу барбы? Жок, биз, допустим, СССРден бери иштеп келатканбыз да. Атаандашуу жок, наоборот, солидарный правоохранительный органдар бардыгы бири-бирин эметет, колдоп эле жүргөнбүз. Мында атаандашчылык тиги буу деген жок болчу bizde. Биздин функционалдык милдетибизде алып жатат, бул бизде болуш керек деп ичара болбойбу андай сөздөр? Негизичи биздер көп эле сүйлөшөбүз да балдар менен. Кудай сактан, наоборот, алып кеткен жакшы дегендер деле толтура. Пенсияга келсин эме, убакыт пенсияга кетем дегендер андан көп. Ар бир башка нерседе. Ошон үчүн жетекчилер болот да. Жетекчилер определяет функциональный обязанность. Анткени бул мыйзам да. Мыйзам аткарыш керек. И вот интересно бир нерсе бар да, Кыргызстанда эч качан 3 революция болду да. Бирок эч качан ошонун промежуткасында, жана чакыруулар, анан кийин мындай действующий президентти жумуштан алып коелу, тиги буу деген вообще чакыруулар болгон эмес. И Бакиевти дагы, и Акаевти дагы, и Бакиевти дагы, и Сокени деле, демек, Атамбаевти деле. Просто эле шайлоонун убагында өздөрү эме берип, ошо менен чыгып кетпеди барды. Так что правоохранительный органдар жанагындай эмелерди мындай аша чаппаш керек да тоже. Зачем это надо? Вот, допустим, журналисттер тигинтип бетип айтып койсо, чакырып эле, сен журналистский расследованияң туура эмес экен, мына биз сага жооп бердик, а сен муну оскорбить этпесиң, мына биз сени сотко бердик. Сотто мынча төлөп бересиң деп. Ким барбы? Цивилизованный мирде мына жакында Трамптер сотко берип атпайбы? Мени митип койгон деп. Ооба. Вот кеп ушуда да. 2020-жылы сизде мүмкүнчүлүк болду беле? Бийликке умтулуу, күрөшүү? Жок, менде андай жок. Мындай да, бизде чоң областтар бар. Ош областы, Жалал Абад, Чүй, эме. Мен өзүм Таластан болом. Анан биз Таласта сторонниктерибиз тиги булар бизде масштабный эмес да. Ошон үчүн жана чоң шайлоолордо мен баштан өшөтүп койгомда, жок, биз мен, допустим, президенттикке камчыгам, потому что электорат тууганда тиги кыргыздар все равно шайлоолордо ойт да. Ошентип ойлогон эмесмин да, чындачы. Бир жолу кандидат президент болгом, просто ачыгын айтыш керек. Мен просто Атамбаев мен урушуп кетип, анан Атамбаевти кой, мен президенттикке чыгып туруп, жерлерди кыдырып, кандай сен начар президент болосуң, ошону түшүндүрүп берем деп чыккам да. Утуп алып, утам деген мен билем да, утпарым ошондо. От кеп ошондо болчу. Эмнеге урушуп кеттиң эле Атамбаев менен? Атамбаев өзү тийиши болгон. Жөндөдө эле туруп эле, бул катание эмес, тиги буу деп кызуу болуп алып, анан кийин айтты да, мас болуп айтып койду сен жөнүндө деп. А мен айттым, кечирим сурасың. Расмий ошентип чыгып, жана интернетке тияка чыгып кетпеди. А так аябай отношения жакшы болчу да. А мен айттым, жок, мен жологон жокмун. Анан ачык айтып коюш керек, ал мага должностторду предлагать этти. Кечирим сурабайм, мен президентмин, бирок мен должность берем өмкөгө, Өмүрбек сыйлайм деп меничи. Вице-премьер болсун, ген прокурор болсун, МВД болсун, ГКМ болсун деп ачык эле айтты. Ошондо Кулов аркылуу айтты, Бабанов аркылуу айтты,
Аскар Салымбеков аркылуу айтты, Руслан Казакбаев аркылуу айтты. Бул болгон нерсе жакшы эмес. Мен мурун деле бул интервьюлерде айткам. Бирок мен айттым, жок, мага намысым болуш керек. Офицер болсом, генерал болсом, анан кийин сен мени жанагындай айтып атсаң, мен оскорблять этип атсаң, мен сага чуркап бармак болом. Болбойт андай дедим. Кечирим сура, иштешебиз. Кечирим сурасаң иштешпейбиз деп. Мен бир эле эме менен иштешкен жокмун да, Атамбаев менен. Акаевдин убагында иштедим. Бакиевдин убагында иштедим. Сооронбай Жээнбековдун убагында иштедик. Садыр Нуркожоевдун убагында иштедик. Губернатор болуп. Кеп ушунда. Эмне себептен Атамбаевдин учурунда иштеген жоксуз? Ошолбу себеп? Сени оскорблять этип атса кантип иштейсиң? Сени мазак кылып атса, кантесиң? Адамдык. Анан кийин жанагы адамдык эмеңе тийишип атса, анан катание деген атты Атамбаев берген эмес да, мага журналисттер берген эмес, мага эл берген. Ысык көл эли катание деп атаса, ал деген ал ыйык нерсе да. Анан СССР убагында эле айткан, анда көбү төрөлүү элек болчу балдар. Даже саясатта жок болчу. Укугу жок да андай кишилердин. Каттани деп ошол атты алуу демек чыныгы эмгектен келип чыгыптыр да, баалайт экенсиз да. Анткени 29 жашымда катание деп атаган, анткени биз жана СССР убагында самолеттордун баардыгын угон кылып аткан. Кыргызстанда жалгыз самолетту учурбай аман сактап калган биз болчубуз, милициянын кызматкерлери Караколдо. Анан ошондон кийин мен Комсомольская правдада, Москвада, Комсомольская правдада. Вот жана Спруттен комиссар Катани жана фильм башталган, ошондо жазды Кыргызстанда капитан Катани деп жазды. Ошодон анан мен начальник милиция болуп калдым Чолпон атага. Анан ошодон баштап өрчү баштады да, Катани деп. Анан журналисттер жаза баштады. А так Москвада биринчи жолу жазган. А так элдин арасында капитан Катани деп айтылып калган да. Ыраазымын элге ошентип койгонуна. Угон кылып аткан дегенде кандай? Кадимки эле алып кетип калчу эле учактарды да ошо? Ооба, заложниктерди алып алышканда. Ооба. Заложник алып бычактары менен, взрывной устройство мына банкага салып алышып, анан биз билбейбиз да, муляжбы же эме. Кийин муляж болуп чыкты. Анан кийин биз кармаганда өзү бычак менен ичин жара тартты бала. Вот, калганын кармадык, ошентип. Да, эме бул тарыхта эмне. Өтө кызыктуу. Атамбаевдин башкаруусуна кандай баа бересиз? Атамбаевдин бир нерсесин эметиш керек, дурус деш керек. Бул экинчи срок, анан кийин үчүнчү срок деген жок да. Анан конституцияны өзгөртөм, обнуление деген жок да. Ошо жагы бул дурус. А бирок иш боюнча баштаганы баштады, анан кийин убактылуу өкмөттүн көп жана эмелери менен урушуп, өзүнчө эле эметип, анан өзүнчө эле командаларын чогултуп алып иштеди, бирок көп жазай турган иштерин жазабай койду да, мындайча айтканда. Анан кийин уже президент менден кийин эме болсун, дозум болсун, мен башкарам дегенге өтүп алды да, ошого даярдык көрө эле. Ошон үчүн начарыраак болуп калды да. Башкы принциптен тайып, үзөңгүлөштөр туттурду да. Ошо болду. А так мурун Атамбаев оппозицияда жүргөндө, тияк биякта жүргөндө эме болчу, тың болчу мындай. Анан кийин эле эмне үчүн алдыр берди, же ден соолугуна байланыштуубу билбейбиз. Бирок мына шайлоодо Атамбаев менен Бакиев чыкканда көп жерлерде эме утуп алды да, Атамбаев. Акыркы убакта мен кандидатурамды снимать этем деп кыйкырып бузуп алды. А негизи бул туруктуу мындай чоң саясатчы болчу да, ошондо эле. Анан саясатчылардын ичинен эң байы ушул болчу. Бүт өзү каржылачу. Шайлоодо Атамбаев менен Бакиев менен Атамбаев чыкканда мен Нарында губернатор болчумун да. Ошондо Нарындын тарыхында, саясий тарыхында бүт президенттерге 98% берчү Нарын области. Бизде болсо Атамбаев 50% алды. Бакиев 50% алды, тиги эме где-то 30-35% алды.
бир областта. Анан мага звонить этип атпайбы руководитель администрациялар. Ой, Өмүрбек, сен эмне кылганың? Нарын деген 100% берчү эле го действующий президентке. Сен мындай кылдың, тигиндей кылдың деп. Мен айттым, жок болбойт, бизде относительно колдон келген демократический мындай ачык, таза шайлоо өткөргөнгө аракет кылдык. Бирок все равно эбелер келе баштады, бизнесмендер келе баштады, тиги кошомот жатып. Алар уже мы не могли жанагы повлиять дегендей да. Нааразы болушуп канча уруштум жанагы эбелер менен. Аппарат жетекчилери менен, анан жерлерде болсо Бакиевке бардык жерде соцсоревнование болуп кетпеди. 95-97% берип атат. Анан түшүрө албай отурушпадыбы бир жума. Итог чыкпай. Анткени мындай болбойт, эл ишенбейт, түшүрүш керек деп. Ошо менен оготур жаман кылып койбоду. Анан жана Бакиевди кетирип революция болуп атканда 2010-да Бакиев айтып атпайбы, мен жакында эле шайлоодон чыкпадымбы, утуп. Анан эмне болуп кетти? Деп атпайбы? Апрелде. Шайлоо жайында болгон да, июль айларында, августта, июльда. Ошонун кесепети баары ГИКке тийди да. Баары бир, анткени губернаторлор, акимдер аябай чоңойтуп салган. Ошондо приписка аябай чоң болуп кетти да. Единственное, нарында эметти, ошон үчүн ОБСЕ, анан жана Центрибанк бардыгы айтты, вот нарын жакшы өткөрдү. И штабтын жетекчиси Шыкмаматов болчу. Азыр жана салык чоң. Ал мага келип, Өмүрбек байке, ушу сизге рахмат, ушул жакшы эмет бердиңер деп, мен 30% 35% алдым же 40% алдымбы, мындай тарыхта болгон эмес деп шүйүнүп кеткен штабын. Камчы Көлбаевдин жок кылынышын уюшкан кылмыштуу топтор менен катуу күрөш болуп атат десек болобу? Көлбаев боюнча эми Кыргызстанда Көлбаев мыйзамдагы ууру болуп келгенде, Кыргызстанга келгенде, бул чыле күчтүү коронация болду да. Москвада буну СССР убагындагы эң акыркы вор закондор, бул жанагы түптөлгөн вор закондор, Дед Хасан деп коет жанагы. Анан кийин Япончик деген эме укмуш, мындай весовой эмелер коронация кылганда, анан Кристалл деген эмеде ресторанда 30 ууру чогулуп алып, мыйзамда уурулар буну Көлбаевди эметишкен да. Мыйзамда ууру кылып дайындашкан, коронация өткөн. Анан ошодон кийин нарынга келип атпайбы, жуйм деп. Мыйзамда уурусун жуйм деп Москвадан кишилер келди, жанагы авторитеттер. Нарынга келип алып туруп, 12 боз ит тигип. Неге нарынга? Кудай билет аны, мен дагы ошондо айттым да. Мен мурунку ички иштер министри болсом, генерал болсом, нарынга келип алып, ызы-чуу. Коля Киргиз ошол жерде эмеси мыйзамда уурун жанагы эмесин 12 жуйт экен, 12 боз үй тигип, коноктору келип, машинелер толуп кетти. Кыргызстан боюнча жанагы авторитет положениялердин баары келди. Биздин бийлик, МВД, ГКМБ баары көз чумуп, эч ким эметпейт да, реакция бербейт. Анан мен координационный советти чакырып, как губернатор, анткени мыйзамда ошондой да. Анан айла жоктон аларды кууп чыкпадыкпы, өзүбүздүн күчүбүз менен. Айттык да, мындай болбойт. Азыр эл эмне дейт? Бийлик барбы же жокпу? Давай нарында биз жол бербейбиз андайга деп туруп, анан кетирдик баарын. Анткени алар нарушать эткен жок, бирок общественный порядок кылыш керек деп, анан Көлбаев сразу түшүнүп эле өзү кетти, айттык, болбосо камайбыз деп начальник УВД, ГКМБнын баарын чакырып, прокурор чакырып, штабты УВДдан өткөрдүм. Айттым, жок, жол бербейм деп. Анан айла жоктон баары кетти. Анан баарын демонтаж кылдык, юрталардын баардыгы, укмуш да, целый городок.
Вот ошодон кийин мен уже 2006 отставкага кеткем да, министрден кийин. Ошондо иштеген жокмун да эме тиги Ош тополоңдо эле иштедим эме 2 жума начальник УВД болгон. А так мен 2006 отставкага кеткем да. Ошондон кийин иштеген жокпуз да. А бирок как губернатор мен өзүм эмеми актадым. Анан кийин мен выступать этип жүргөндө мыйзамда уруу боюнча, эме боюнча, криминал боюнча көбү унчукчу эмес, эч ким унчукчу эмес. Анткени Көлбаев аябай күчтүү болуп көп маселени чеччү. Эми президенттер бардыгы анын день рождениясы менен куттуктап жүрсө каяктагы эме. Кайдагы күрөш Каяктагы күрөш. Ачык айтыш керек да. Жок кылынышын кандай кабыл алдыңыз сиз? Негизи мыйзамдагы уруулар боюнча алар деле айтат. Кыска болот да. Криминалдын эмеси кыска болот. Эми көп нерсе табышмактуу. Анткени Садыр Нуркожоевич деле айтпады эле, отчет айтабыз, беребиз тиги бу деп, военная прокуратура айтат тиги кандай болот деп койду. Анан сопротивление убагында өлдү деп коюшту, болду. Анан эми орган иштебегенден кийин анын кереги эмне кабыл алды. Кийин Ташиев айтпады, атайын эле өлтүрүп салдык деп. Бирок Садыр Нуркожоевич айтпады, бул орусча сүйлөп атты, бул орусча билбейт деп койду. Башкача айткан. Анан Ташиев өзү айтпады, журналисттер бурмалап койдуңар деп. Понимаешь? Эми бул факт есть факт. Анан кийин чыкпадыбы жана эмелердин баардыгычы кандай күчтүү экенин, кандай влияниясы бар экенин, кадровый вопрос деп атпайбы? Это просто аны элдин баардыгы билчү. Мен канча жолу айтып жүрдүм, партия бул жогорку кеңешке алып баратат деп коюн. Эч ким унчуккан жок. Ошондо правоохранительный органдар да унчуккан жок да. ГКМБ, МВД, наоборот, уюшкан кылмыштуулук жок деп коюшту. Кеп ошодо да. Анан бир нерсе бар, мындай. Бизде чоң саясатта половинчатый болбош керек. Күрөш деген эң күрөш болуш керек. Эмне себептен Америка $5 миллион сыйлык беребиз деди. Көлбаев боюнча $5 миллион сыйлык беребиз деген это аябай чок эме, көңүл бурган. Ошондо эле айтышкан. Көлбаев бул транснациональный лидер. Бул кылмыш дүйнөнүн ана башы. Кыргызстанда эмес, транснациональный братский кругка кирет деп эле айтып жүрбөдү. Ошондо биздин чоңдор эле айтып жүрбөдү. Жок, факты берсилечи, факты бергилечи деп. Каяктагы факты эми көрдү. Наркотрафик, теги бу. Анан самое главное отмывание деп айтышкан. Отмывание денежных средств деп. Баардык кустуризацияны өттү. Кайсы банктар менен акча жок, наличка менен иштебейт да эч ким. Кайсы банктар аркылуу Көлбаев иштеп атты, теги бу бүгүнкү күнгө чейин чоң табышмак бойдон кала берди. Машиналарын алды, үйлөрүн алды, строительный бизнестегилерин алды, теги. А бирок бир банкир ушу негизи мафия деген банктар менен иштейт да. Вот дүйнө жүзүндө это практика. Банк эң биринчи финансистти кармайт. Кана общакты кармаган финансисти, казначейи кармалган жок. Эң жакын эмелери Көлбаевдин эң жакындарын. Бирөө эле жакын узун кармалды. Москвадан алып келбеди жана узун деген бирөөсү. А сүрөттө жана түшүп жүргөн жакындарын барды Көлбаевдин. Каякта жүрүшөт, мен окуган жокмун алардын баары. Бирок ошого карабай ГКМБ иштеп атат. Ошого карабай кустуризация кылып атат. Акчаларды эметип атат, бюджетке төгүп атат. Теги бу эми ушу наследие да. А бирок бир вопрос бар да, мурункулар эмне себептен эме жоопко тартпайсыңар мурункуларды? Анткени алар криминалды башкалкалап турган. Аларда кустуризация кылыш керек да ошо генералдарды. Эмне себептен аларды жоопко тартпайсыңар? Анан кийин бир нерсе бар да, баардыгы эмне себептен Көлбаевге барып атты? Жакшы көрүп барган жок да, коркконунан барып атты да. Бир нерсе бар, Кыргызстанда эч ким арыз жазган жок болчу Көлбаевдин үстүнөн. Бир гана киши арыз жазган. Бул Садыр Жапаровдун дозу Арзыбек Бурханов. Арзыбек Бурханов жазган арызды.
мени Көлбаевдин достору, Көлбаев өзү баш болуп мына мени рекет кылып, $270 $200 алды, эмеге байтиктин үстүнө апарып мени сабашты, азыр өлтүрүп көмүп коебуз деп анан арыз жазган. Анан Көлбаевди ошо бойдон камашкан. Анан кийин бошоп чыгып кетпеди беле. Дубайдан алып келишпеди беле. Ошондо изилдеш керек эле да, Дубайдан алып келгенде неметкеде эмне үчүн жабып салды Атамбаевдин убагында. Анан кийин Атамбаев жүрө мен эме менен мыйзамдагы куру Коля киргизбеген отношение маябай жакшы деп өзү айтып атпайбы. Ол кеп ошондо да эмне үчүн жабылып калды ал дело? А бирок дело боюнча көп статьяларды алып коюп, эме эле болуп калды да, кичинекей срок берип коюшту. Чоң срок берген жок. Анан лагерде отурганда жана чоң эме той болуп, ырдап, посвящается вору в законе, Алла Пугачеваны ырдап бир бала жүрбөдү эле интернетте. Кеп ошодо да. Ошондо изилдеш керек эле да. Эмне себептен, кимдер, кандай дегендей деп. Ошонун баарын эске ала турган болсок, азыркы бийлик өзүнүн эркин көрсөтө алдыбы? Ооба. Мен эме менен сүйлөшкөндө, Садыр Нуркожоевич менен жана агитация кылып бер депкенде, ошондо эле айткан, мен эмени криминалды жоготом деп. Мен жоготом деп мага айткан, ошон үчүн мен спокойно бардык жерде айтып жүрбөдүмбү? Криминалды жоготот деп. Анткени криминал менен күрөшкөндө кыйыныраак да. Анткени мындай момент болуш керек да. Сразу эле чыгып эле вперед десең ал жетпейт да, анткени ушундай чырмалышып калышканда. И вот бүгүнкү күндө факт есть факт. Криминализация жок. Бирок ошонун баары мындай ачыкка чыгарып эметип эле койсо, ого бетер жакшы да, эми дагы убакыт бар да. Боло берет. Бирок МВД да катуу иштеш керек, бул тараптан эметиш керек. МВДнын функционалдык милдетине да кирет да бул, Негизи МВДнын эң функциональный обязанности бул кылмыш менен күрөшүүдө целый уголовный розыск бар да. Ошол менен эметиш керек да. Жакында эле өтө каргашалуу окуя болбодубу? Тиги өспүрүм кызды зордуктап андан өлтүрүп койбодубу? Ошондон кийин президент Садыр Жапаров өлүм жазасын киргизүү керек экендигин ачык айтпадыбы? Киргизгиле деп ошол жакта да жазылып турат да. Сиз өзүңүз кандай көз караштасыз өлүм жазасын киргизилишинечи? Эми бул жерде өлүм жазасын киргизгиле деген жанагы эме болуп атат. Усиление именно жана насильственный. Зордуктоо боюнча балдарга, кыздарга ошолордун баардыгы тиги. Бир жагынан чынымды айтканда өлүм жазасы болуш керек. Мен замын да, өлүм жазасына замын, анткени слишком уже тиякта да турмуш бар да, киши көнүп калат. Вот жакында эле болбоду эле тиги 20-жылы бир СГОнун офицери өзүнүн эмесин өлтүрүп койбоду. Аялды өлтүрдү, өзүнүн баласын өлтүрүп койду, анан эмесин өлтүрүп койду, кызын, тиги аялдын кызын, тиги бала өзүнүкү дейт. Анан кийин өзүнүн үйүнө барып намаз окуп, анан эртең менен жатып алды деп, анан кийин кармалып калбадыбы? Анан азыр түрмөдө пожизненный. Эми эмеден суу ваннага салып муунтуп, анан тияка эме ыргытып 6 этаждан, уктап аткан кичинекей баланы муунтуп өлтүрүп өзүнүн баласын. Эми ушундайлар чын эле өлүм жазасына тартылыш керек да. Мыкачылар булар адам болбойт да. Бирок адилеттүү сот болуш керек, гласность болуш керек. Муну баардыгы журналисттер катышыш керек. Анан кийин жана судья присяжныктарды киргизиш керек. Анткени Америкада деле бар өлүм жазасы боюнчачы, бир штаттарда. Бирок ал жерде эмелер бар да, судья присяжных. Алар чечет да, и всё. Это нормальное явление. Эми Садыр Нуркожоевич аны баарын көрөт да. Президент кабыл алат да. Биз только мнениени айта алабыз да.
биздин реалдуулукту эске алсак бул тескери иштеп калбайбы деген кооптонуу болуп атат да мендечи. Жок, болбойт. Негизи неотвратимость наказания деген бар да. Колуң менен жасаган кылмышты тартышың керек да. Анан бардыгы эле жок, анан эметет деп туура эмес түшүнүшөт да. Ошон үчүн неотвратимость наказания болуш керек. СССР убагында эле баарын кырып алган жок да элдин баары. 15 жыл болчу, анан кийин атууга деп койчу эле. Болду. Эчтеке жашап эле жүрбөдү, көрчүп эле. Элдин баары жана сен интервьюнун башында айтып атың беле, СССРди эңсегендер көп. СССРде атуу болчу да. Чек ара маселесинин чечилишине кандай көз караштасыз? Жакшы. Анткени чек ара чечилгени, эгемендүү мамлекеттери чечилгени жакшы да. Чек ара чечилгени аябай жакшы. Ошого канча жыл умтулуп жүрдүк. Эч ким аны эметпей. Бирок ар бир нерсенин өз убактысында чечилет да. Бирок чечилгени жакшы болду. Анан гласность, демократия менен жанагындай эмелер менен талаш тартыш менен эле чечилген деле жакшы. Бирок жанагы Кемпирова делосы диги бу саясий маселеге айландырбай эле эметпей эле просто чечип коюш керек болчу парламент аркылуу эле болду. Анткени жанагы Кемпироватчылар дейбизби, парламентке эмеси деле жок да. Влияниясы жок. Парламент чечет да. Парламент өзү ратификация кылат да. Аткаруу бийлиги бардыгы иштеп атат. Бардыгы эле эметип турган тезирээк чечилсе экен деп эле. Ошону чечүү шарттарын колдойсуз, Конечно, колдойт, любой киши колдойт да. Ошон үчүн мен деле башынан эле айтып келатам, чечилсе, чечебиз дегенде чечилиш керек дейсиз. Чечпейм дегенде анда күтө туруш керек. А то чечем деп баштап алып туруп, чечпей койгондо андай болбой калат. Ошонун шарттарын көбү сындап чыкпадыбы биздечи? Тиги Кемпироваттын берилишин жана башка дагы жерлеринчи. Мен, допустим, билбейм да Кемпироват маселесин. Мен ошо боюнча бир да жолу выступать эткен жокмун. Анткени чын эле билбеген нерсени билбейм деп айтасың да. Же ошол жакта болбосом Кемпироватты мен ошто иштеп жүргөндө көрчүм, анда болду. 98-жылдары тиги анан барганда ошол жактан өтүп каласың кергиз болду. А так билбейсиң да. Аны ким жакшы билет? Өзгөндүк туугандар жакшы билет да. Мадумаров, Элмурза Сатыбалдиев, дагы калган депутаттар бар аяктан. Ошол айтыш керек, алар чечиш керек дегендей. Бул биринчи. А бирок Баткен маселеси боюнча тиги бул мен иштеп калдым, мен сразу эле айттым, тезирээк чечиш керек бунун баардыгы. Эң башкысы чечилүүсү, Чечилиш. Ошондо ачык болуш керек да. Чечилип атканда ачык. Бул деген мамлекеттик иш да. Вообще мамлекеттик иште бүт эле ачык болуш керек да. Анткени мамлекеттик жумушка келгенде сен эл үчүн иштейсиң да. Ты менеджер, который тебя нанял государство. Работает эл үчүн да. Сыр бойдон болбош керек, Да. Ачык, айкын. Да. Баарды көрсөтүлүп, айтылып. Карталардын баарын илип коюш керек, эметип коюш керек. Болду ошол эле. Ошентип эле атты. Ташип деле ошентип эле атпады баарын эми. А бирок чынын айтканда бизде жанагындай вопростор көбөйүп кетет да. Мына жабык эшикте талкуулайлычы. Керек эмне талкуу жабык эшикте талкуулап. Ачык эле баарын айтып коюш керек болот. Ооба да. Ал жактан ачык талкуулай турган болсок, тескери зыяны тийип калат деп дагы айтып отушпадыбы? Жок, эмнеге тийбегиле? Парламент есть парламент. Парламентте тем более көбү колдоп атты. Сразу эле билет. Вообще 100% парламент колдоду дегенден алыс болуш керек да. Мында өтсө, маселе өтсө эле болду да. Иш шайлоодо да. Эмне себептен, допустим, президенттер 52% менен 60% менен өтүп эле президент болот. Кээ бирлер 2 тур менен өтүп, мына Эрдоган 2 тур менен өтүп президент болуп алды. Эчтеке эмес. Зачем? Анткени колдогондору бар, колдобогондору бар да. 100% колдого болбойт да андай. Маселелер болот да. Өбүрөк мырза, элестетели, колуңузда бийлик бар. Эң биринчи чечимиңиз кандай болмок сиздин? Эң биринчи чечим бул негизи адилеттүүлүк. Бул эң биринчи адилеттүүлүк. Анан мамлекет эркин болуш керек. Анан мамлекетте ар бир жаран
өзүн бактылуу сезиш керек да. Кантип ал бактылуу сезет өзүн? Только жана социальный вопростор чечилгенде. Анткени социальный вопросторго бул айлык акы, ошо айлык баалары күнүмдүк турмушка жетип, ишкерлер болсо реальный жумуштары менен бардыгы алектенип, мындай бактылуу өлкө деген түшүнүк бар да. Эмне себептен индекс бактылуу өлкө деген бар. Ошого эксперттер айтат да, кайсы мамлекет бактылуу деп. Анан бир жагын басып эле обстановканы ушундай терс кылып койгондо эл бактылуу болбойт да. Ошон үчүн биздин жетекчилер бактылуу өлкөгө алып келгенге умтулуш керек да. Ошондо элдин баардыгы маанайы дагы ачык болот, баары жакшы болот. Анан жана кээ бир эмелер айтып атпайбы, жетекчилер? Күнү түнү иштегиле. Давай, эрте туруп алып туруп, эмне кыласың эрте туруп? Трудовой кодекс бар. Азыр дүйнө жүзүндөгү мамлекеттер жумасына 4 эле күн иштейт. Анткени бала чака бар, алар менен воспитывать этиш керек, эс алыш керек дегендей. Анан эрте менен 9-дан 5-ке эле иштейт. Научная организация управления труда деген бар. Эң киши жакшы иштейт бул саат эрте мененки 10-дон 12-ке эле. Анан күнү түнү иштегиле, тиги бу, анан көчөдө жүргүлө, тиги бу деген жок. Ар бир нерсенин өзүнүн этикасы болот, өзүнүн протоколдору болот. Ошо менен иштеш керек. Ажиотаж создавать этпеш керек. Анан отпуска болот. Эмне себептен органдарда 45 күндөн эме берет. Отпуска. Бир жылда 45 күн эс алсын деп. Анткени 2-ге бөлөсүңбү, кандай болосуңбу, алар эс алып келиш керек. Анан кийин сен кызматта болсоң, саат 5-ке чейин иштеп туруп, анан детсадка барып, балдарың алып алып, күйөөңө тамак бышырып, үйдө отурат аялдар эрте кетип. Анан түнгө чейин кармабаш керек аларды. Суббота сене эс алыш керек. Дачалары болсо дачага барыш керек. Жок десек, шаардын ичинде гулять этип, бала чакасы. Ошентип мамлекет эметет да. Анан күнү түнү Акылбек Жапаров айткандай, күнү түнү иштегиле. Тигиндей мындай деп жүрүп, өзү мына азыр жумуш жок жүрөт го. Анткени бул менен чектелбейт да. Бүт мыйзам аркылуу каралган, бүт дүйнө жүзүндө. Анан за границага барам дегендер чыгарыш керек отпуск убагында. Тияка чыгарып көрүп келсин да. Анан көбү чыкпай эле күнү түнү эле кабинетте отура бергенде иш болбойт. Же эшикте чуркап жүрө бергенде болбойт. Анан этикалар болот. Аткаминерлердин галстук кийинип, костюм кийинип, мындай чиновничий аппарат болот да. Эмне себептен чиновниктердин көбү карьера кылам дейт. Анткени айлыкка жашайм, азырынча айлык жетпейт, бирок мен кийин айлык чоңое берет, мен стабильный жашайм, анан пенсияга чейин иштейм, анан пенсиям жетет, мен бала чакам менен болом. Анан да еще подрабатывать этем деп всё. Аны психология бар да. Психологиянын көбү эме болуш керек да. Мындай давить этпеш керек да. Психологически уравновешенный болуш керек бардыгы. И вот ошо жетекчилердин баардыгы ошондой. Анан жетекчилер көбү постоянно күлүп сүйлөп, мындай атмосфераны жакшы кылат да. Анан үңүрөп эле ошо бир жериңе ооругансыз эле жүрө берсе, атмосфера да жогон болуп калат да. Ооба. Же чогулуштардын баарын сөгүп баштап сөгүп бүтүрөт. Андай да болбош керек. Эми мамлекеттик кызмат деген мындай толерантный болот да. Кыска суроолор менде сизге. Каалагандай жооп берсеңиз болот. Сиз генералсызбы же саясатчысызбы? Генералмын и саясатчымын. Экөө 2 в 1 да. Жапаровбу же Ташиевби? Жапаров. Азыркы саясатчылардын арасынан кимди сыйлайсыз? Биринчи кезекте. Мен негизи баарын эле сыйлайм. Баарын эле сыйлайм, анткени көптөн бери көбүн билем. Жаш саясатчыларды эле билеп, жолугуп калабыз, сыйлайм, анткени ар бирөөнүн өз умтулуусу бар да. Алар мага душман эмес эч кимиси. Мен душман көрбөйм да. Болот го эми бир адамга мындай жүрөк тартып турат да, ушул мыкты саясатчы дегенчи. Андай жок, ар бир убакытта болгон да, мындай. Так жок, баарын эле тең, анткени ар бир адам кемчиликсиз болбойт да. Бирок мен кемчиликтерин эметем да, билем да.
Зачем? Биз психологияны изучать эткенбиз да. Биз негизи психологбуз. Мындай билебиз да мунун баарын. А зачем ал? Адам баласы деген баары сыйлаш керек. Кандай сен аны сыйласаң, ал да сени ошондой сыйлайт. Жамандык издебейм да эч кимге. Сизге кайсыл кызмат жакты эле жүрөгүңүзгө? Губернатор. Даже не министр МВД, не начальник УВД, да, или ГКМБ. Именно губернатор. Эмнеси менен? Элдин арасында эл менен иштейсиң да, анан кийин тигини камап кой, анан буну камап кой, анан тигинде мындай, анан деп бул эме да, психологически кыйын. Мен алдан алысмын. Криминалды дагы эметкенде, криминал менен иштеп эме камаганда деле биз айтчубуз, именно по заслугам. Анан сабатып, анан пытка кылып, анан эметкенде мен ага жолотчу эмесмин балдарды. Только задержание убагында күч колдонкула, если сопротивляться. А так алдагы адам просто жазасын өзү эле алат. Мыйзам боюнча момунча жазасын ала турган. Ошон үчүн мага ошол жагы эметет да. Тем более өзүм СИЗОдо отуруп калгандан кийин бир нерседи үйрөндүм да. Эң кишиге бул деген биринчи бул эркиндик. Это сладкое слово свобода деген бар. Бул биринчи. Ошон үчүн кийин ар кандай кызматтарда иштеп жүрдүм, эч качан айтчу эмесмин. Анткени мен билем ал кандай ситуацияда. Бирок неотвратимость наказания, а экинчиси жөн эле эмете бербегиле. Опузалабай кала да. Президентпи же парламентпи? Негизи мага парламентский форма правления жагат да. И тез алмаштырып туруш керек да болгон жана 5 жыл, 6 жыл, 7 жыл дегендер өтөт. Эң нормально бул 4 жыл. 4 жыл парламент, 4 жыл бийлик алмаштырса жакшы. Тез алмаштырыш керек, анткени булактайда постоянно эме болуп турат да, жаңылануу болуп турат. Постоянно көп бийликте отургандар уже эме болуп калат да, көнүмүш адат болуп уже сууда болгон калат да, даже кээ бир кезде ат ичпей калат жаман сууну. Ошон үчүн булактай болуш керек да. Эмне себептен Америкада 4 жыл эме постоянно алмашып турат да. Анан промежуточный выборлор болот. Постоянно канчалык адам баласы көбүрөөк шайлоолорго катышса, жаңылануу болуп, жаңы поколениялар өсө берет. И жаңы поколение ошо шайлоолор аркылуу тарбиялайсың да. Анан кызматтан алмашуулар болуп атса жакшы да. Азыркы бийликтин эң чоң кемчилиги эмнеде болуп атат? Бүгүнкү күндө эң чоң кемчилик бул бүт эмени решениялардын баардыгын өзүнөн алып алып, анан контроль жок болуп бүгүнкү күндө. Эмне себептен жана ошол эле ГКМБнын башчысы айтып атпайбы? Мен силерди аябайм, мен силерди ишенип жүрсө, тиги бу деп мына нарындагы окуя боюнча, жана жолдор боюнча баарын эметип атпайбы? Анткени контроль и так далее бир кишиде болбойт да. Анткени көп бийликти бир киши алып же эметип алганда окружение эме буксовать этип калат да. Ошон үчүн бул бийликте, азыркы бийликте бийлиги аябай көп. Бирок контроль дегендин баардыгы мына жакында эле көрүнүп атпайбы? Жер-жерге миллиард берсек жеп коюшту, тигинтип койдук. Контролдун жоктугу болуп атат да. Вот, анан ачык болбой атат. Ошонун баардыгы эле ким аркылуу буну кылат баардыгын? Только айтып атпаймынбы, журналисттер, парламент баардыгы чогуу иштеш керек. И парламенттин көзөмөлдүгү жанагы бюджетти көзөмөлдөйт. Бул мыйзамда катуу көзөмөлдөш керек. Ошон үчүн контроль. Президент баардыгына желание болсо да эмете албайсың да. Международный жумуштары бар, тияка барыш керек, чогулуштар барыш керек, тиги көп да. Ошол эле ташип футболду өткөрөт, ГКМБда бар, правоохранительный органдардын баардыгын карайт, чек ара маселесин карайт, охранный мероприятияларды карайт, баардыгын жетишпейт да. Анан ишене баштайсың да. Анан бир күнү алдай баштайт да. Пенде да баардыгы. Ошон үчүн бунун баардыгы жанагы иштеш керек да. Украинабы же Орусиябы? Жок, мен ага жооп бере албайм, себеби это тышкы саясатта. Чоң рахмат сизге. Ишиңизге ийгилик каалаймын. Бүгүн подкастка келгениңизге абдан кубанычтамын.
Силерге рахмат. Рахмат.